Ой, Тынар, ой, көп эле партиялардын жолугушуусун көргөнмүн, мына бүгүнкүдөйдү көргөн эмесмин, айланайын. Сен каерде отурдуң? Мен аркада эле отурдум. Сен улам минтсем карабайсың же. Көрдүм. Күйркүң кел. Ой, тобо, эй, жана эң кызыгычы, жана партиянын лидерин алып чыгып, калпакты өз колум менен сайдым деп кийгизген келинчи, ошо менин келиним болот. Өмүрүндө топ чыгадаган эмес алчы. Топ алды. Ой, менин укамдын аялы да. Ой, укам шымынын топсу түшүп калган экен, жип менен байлап алып жүрөт. Топ алдым, өз колум менен сайдым, аллам оозума түшүп калган. Эй, тобо. Алго мейли, аял киши экен. Берки менин кошунамын, ат мингизген. Ой. Уялбай биздин атыбыздан жылкы. Ал менин кошунам да. Ал экөөбүздө жылкы эмес, өмүрү нормальный велосипед болгон эмес. Биздин атыбыздан бир жылкы деди эле, бетим кыймылдап кеттим деп. Эмне болуп калганбыз, эй? Ошону айтам да. Биз эле бир кудайды да карап койбойбузбу? Тиги ылдыйкы көчөдө жана аял, жана магазинчи аял, өмүр бою соода кылып жүрүп көнүп калыптыр, карачы. Акчасын берсе, сразу баса берип жүрөт. Биринчи бербейм деп атты, аксакалдар берсин деп атты, акчаны көрбөсө макул деп бере бербеди. Өзү кыргызда аял киши бата берген эмес да. Же. Экөөбүз отурсак, айтпайбы, кой, тиякта аксакалдар отурат, ошолор берсин демейби? Айланайын, акчаны көргөндө пайгамбар жолдон чыгып туруп алып. Жо, эми патарас акчасын алгандан кийин жакшылап эле берип койбойбу ана. Тост сүйлөгөнсүп аны. Мен сүйлөп сүйлөп туруп алып берели дейм экен. Жанагы партиянын лидеричи? Анын бир лого экен. Ошонун баарына ишенип отурат. Жана жанында бир көз тостойгон бирөө жүрөт го. Ошол тиги лидердин түбүнө жетет. Ал буга чейин да бир лидердин түбүнө жеткен ал. Жана лидер келе сону кара, тиги айтып атсаң, деп карап отурат. Туура айтасың, жана бир макал бар го. Ошо жана партиянын лидерин көргөндөн кийин ишендим ошол макалга. Кайсы? Кыргызда бир макал бар го, чоң адам дөпөрөс болот деген. Туура. Мен менен гана бетин талп айтып, деп турат. Бет бар экен го, уят жок экен да андачы. Бет оңор эмес экен, айнанайын. Туура. Ал бет өмүрү эч бала болбогон бет ал. Ал бетке улак чапсаң коюлбайт го ал бет. Иштебеген бет да. Келип калыпсың. Көрдүңбү? Көрдүңбү? Жана партиялар келди. Сен экөөбүз менен бир ооз эсептешип койгон жок, көрдүңбү? Саламдашкан жок да. Учурашып да койгон жок го сен экөөбүз менен. Болбосо айылдын аксакалы экөөбүзбүз. Ооба. Жакшылык, жамандыкты экөөбүз башкарып, экөөбүз бий болобуз. Ооба. Ооба. Экөөбүздү кимсиң деп деле койгон жок го. Туура. Туура. Мен да байкадым аны. Ошону көрдүм дагы өзүмчө ардандым. Намысыма келдим атасынын көрү. Анан? Ойлонуп, ойлондум дагы сага келгеним себеби мындай болуп атат. Ойлонуп отурдум дагы партия түзөлү деп ойлодум. Ким? Экөөбүз. Өлөнөйүн десе койчу өлөнөйүн. Экөөбүзгө партияга эмне бар? Экөөбүз партия түзмөйүнчө экөөбүз менен эч ким эсептешпейт. Экөөбүз партия түзөбүз. Партияга деген анын мүчөлөрү болуш керек, акча керек дегендей. Акча, мүчөлөр керек. Канча балаң бар? 10 балаң бар, туурабы? Ооба. 10 балаң аялы менен 20-бы? Ооба. Кемпириң экөөң менен 22 болуп атабы? Менде 10 бала бар. Мурунку катындан төртөө бар, аны алып келип кошом. Баш этеги 50гө чамалап калат, 50гө. Болобу ошол? Болот, тигилер төрттөн бештен эле турбайбы, сүрөттөрүн турат го, төрттөн бештен болуп, мынантип бажырайып күлүп турса, ойлоп атасың, ошо төртөө аябай ынтымак турбайбы деп. Төртөөнүн тең ичине ит өлүп калган. Которуп ташын колтукка салып алып, жана ынтымактай сүрөткө түшүп турат го. Жок, мындай колуңду берсең, мындай. Мынтечи жана. Мынтип турат да. Берип кое берейин, энең көрөсүң кийин дегендей болуп. Аларга караганда сеники өзүбүздүн балдар болуп атпайбы? Ооба. Айтканыбыздан чыга албайт. Туура. Ошон үчүн партия түзөлү. Акчачы, акча? Акчаны ойлонуп койгом. Да? Үйдө жалгыз күрөң торпок бар атасынан көрө. Ошол торпокту алып барып сатып, акчасын алып алып, барып Бишкекке барып, партияны каттоодон өткөрүп келем. Болот. Болуптур. Каттоодон өткөргөнү барам. Анан аяктагылар партияңардын аты эмне десе, эмне дейм? Ат коюш керек да. Ошону айтам да. Эмне деп ат коебуз? Чалдар деп коебузбу? Эмне? Чалдар. Койчу. Партиянын аты деген мындай дөң деш керек да айтылгандачы. Эми дөң дегенде сени көз террорист белек анын. Жок, аты ошондой болуш керек да, муну айтылганда. Итак, өткөндө 10 күн дүңүлдөдү го. Кандай дейсиң мындай? Кыргызстан болуу керек да, сөзсүз. Кыргызстан деген сөзсүз кымчыгыш болуш керек. Болуш керек, көрдүңбү? Эми өлтүрөт экенсиң, эми Кыргызстанды көрүнгөн жака бура тарта берип. Бирөө жүрөт улуу Кыргызстан деп, бирөө жүрөт мында. А, эми сен улуу Кыргызстан деген, сулуу Кыргызстан дейлиби? Эмне, сулуулар конкурсуна катышасыңбы? Сулуу Кыргызстан. Мына саясий болуш керек. Саясий жагынан дагы мына төп келип туруш керек деп партия кандай экен? Саясатка окшоп. Айт эми, кандай дейсиң сен? Неме? ЖЖ Кыргызстан. Качан уят өзү. Жалаң ошолор чогулуп алып. Жок. Сеники жоопкерчилик чектелген дегенге окшоп калбадыбы? Эй, ЖЖ деген билесиңби? Жып жылаңач Кыргызстан. А эмнеге жып жылаңач Кыргызстан? Эле мына Кытайдан келген кийимди кийип отурабыз. Кокус кытайлар келип алып кетип калса, жып жылаңач калабыз баарыбыз. А туура эле, жып жылаңач Кыргызстан. А орусчасы эмне десе, эмне дейм? Мына мисалы өнүгүүнүкү прогресс. Силердин орусча вариантыңар эмне десе, эмне деп айтам? Голый Кыргызстан. Шундай бир неграмотный, бир тупойсуң да бир. Эмнеге голый Кыргызстан болот да? Ал голый Кыргызстан бол. Жып жылаңач деп атпайбы? Жылаңач Кыргызстан болгондо анда голый болот. Жып жылаң, о, көп голый Кыргызстан. Болот? Көп голый Кыргызстан. Андан да жакшы болуп атат. Көп голый Кыргызстан. Ошондо ат коебуз. О, ошол атты коебуз дагы. Барып регистрациядан өтүп туруп, мен такси сүйлөшүп келе калайын. Бир белени баштайт ошо таң. Мейли, эми акчасын берип аткандан кийин уюштура берели да, туура элеби? Сүйлөшүп келдим. Таксини эртерээк айтып койбосоң азыр болбойт. Бүт таңына озуранып, бүт калпычынын баары ушу Бишкекке каттаган таксисттер экен да. Эртерээк сүйлөшүп койбосоң, барсаң мынтет. Кирип барарың эле, сразу аксакал отурсаңыз эле кетебиз дейт. Отурдуңуз кетебиз дейт, отуруп алып турасың ошол жерде 7 саат. Эмне болду? Азыр этница салып келет дейт. Тамакка кетти дейт. Сен ошол жерге, ошол жерден өтүштүн өзү кыйын болуп калды. Бир жолу мен ошол жерден өтүп кетип барсам, сумкамы алып алып, бир машинага салып алып бербейт. Бишкекке барасың деп. Сен өз үйгө кетип атасың. Ошондой болуп калыптыр. Булар оорлуу болуп калыптыр. Да? Бир нерсеси мынтип чогулуп сүйлөшүп турат экен, бир жакшы болуп маңдайыңда туруп. Эмне болду анан, бензин кандай болуп атат деп сүйлөшүп атып эле сөзүнүн ортосуна келгенде эле беш жака эле Бишкек, Бишкек, Бишкек деп басып кетип калышат экен. Түшүндө да ошентип басып кете турган болуп калыптыр булар. Анан сүйлөшүп атып эле бирөөсү: «Бишкек, Бишкек, Бишкек», — десе, аял айтатмыш жанында жатып: «Толуп калдык, толуп калдык», — деп коетмуш жанында туруп алып. Мынакей, таксини сүйлөштүк, болду. Эртең барамын дагы, алып барып, акчаны төгүп, эмеден өткөрүп, партиянын каттоодон өткөрүп, өзүм башына лидер болуп туруп, кудай кааласа, ишти баштайбыз. Мынакей, партияны алдыга сүйрөп, өлкөнү өнүктүрөбүз, кудай кааласа, мынакей. Эмне дедиң? Каттоодон өткөрүп, өзүм башында туруп, лидер болуп, партияны алдыга баштайм дейм. Эмнеге сен лидер болуп? Анан ким болсун? Менчи? Акчаны мен төгүп атам го. Атты мен коюп атам го, идея меники болуп атпайбы? Зато акчасын мен чыгарып атам да. Ушундай. Ондой болбойт анда, э. Кудайды кара, бир мындай. Муну көрсөң, бул лидер болуп, мен отурат экенмин да бул жерде. Ондой болбойт, болуп турбу? Тапкан экенсиң буякта. Анда партиядан чык. Чыкса чыгам эле. Мен таптым атты. Сен болбосоң, мен эмне, голыйга тилим келбей калмак беле. Мен таптым. Андай экенсиң, эмне келдиң анда? Өзүң кыла бер ошол жакта. Эй, эй, мындай кылалы. Каян партиянын ишин баштабай атып экөөбүз урушуп кетсек, элдер айтпайбы? Онларкы башталбай атып урушуп атышат деп. Анан эмне, мен лидер болом дейсиң? Элге окшоп биринчи шайланып барып алалы, анан аяка кирип алып уруша беребиз, эч ким көрбөйт. Мындай кылалы, экөөбүз тең төрага бололу. Кандай? Тең төрага. А, ондой болот анда. Жып жылаңач Кыргызстан партиясынын тең төрагасы болобуз экөөбүз. Болдубу? О, мына ошондой болот. Ошого макулсуңбу? Ошого макулмун, башка сөз. Анан эмне, кой турай. Силер сузактыктар, бир жаман адатыңар бар. Эмнеге? Ошол бирөөгө асылсаңар эле, сенин апаң кыргыз эмес, сенин апаң күр, түрк деп чыга калчу элеңер, сузактыктар, ушу мен билем да. Жок, андай болбойт, андай Ошону токтоткун болуп туруп ошого. Андай болот, андай боло турган болсо, мен биринчи сенин сөзүңдү алып алайын. Сен дагы эртең секин шайлоо башталганда, секин мени бирөө менен мушташтырып, өзүң кирип кетип калбайсың парламентке? Ошондой кылып. Андай болбойт, ошондой кылыкей жок, а? Эркекче сөз бердик, айтып кой. Секин мени бирөөгө мушташтырып коюп, өзүңөр кирип кетип калган, анан кала бербейм мен биякта. Макулбу? Биз айткан нерсе менен кетебиз. Акчасын алып, алдап салсакпы? Салсакпы? Оны, о наркы кытай кыргыз үйрөнүп алыптыр, салсакпы, салсакпы дейт. Наркынысын тааныйм да. Жана биздин столбо койгон кытайлар да. Берки сенин балаңбы? Менин балам, мен шайлоо бүтүкчө буларың алкаш болуп бүтмөй болду таңгы мына. Бул эмес, малдан бери алкаш кылып бүтмөй болду. Да? Баягы күнү Калмаматтын торпогу касалдаган экен, алып келип алып, бекер арактап, торпокко арак ичирип атат, арак ичсе жакшы болуп кетет деп. Ошондон бери Калмаматтын торпогу запойго кирип кетиптир. Эртеден кечке Үпөлдүн магазинин айланып от дейт экен, ошол жерден кетпей. Жок, берки го сенин балаң. Мына путтардын кайсынысы сенин балаңкы? Ата. Арак түгөтмөй болду бизде. Таңын азырайын бекер арак деп Кудай берди го жаштарга. Кандай жашта? Жакшы балам. Жакшысызбы? Жакшы. Ассаламу алейкум. Келип учурашсаң болбойбу, биякта атаң турат. Ашта бара албайм. Неге, алыспы? Мен сизге барсам, мына жыгылып түшөт. Ата. Ушуларга ишенген биз акмак. Биз силерге ишенип, атаң мына бир жакшынакай маанай менен отурса, өлтүрдүң атаң маанайын. Эмне болду ашта? Атаң экөөбүз жаңы партия ачып, шайлоого аттанып атсак, сенин жүрүшүң бул. Жаңы партия? Партияңардын аты эмне? Жып жылаңач Кыргызстан. Жып жылаңач Кыргызстан? Ооба. Атамдар партия ачып. Миң менен ата. Мына Атаң экөөбүз бир жакшынакай болуп сүйлөшүп атсак. Эй, алдыгы кебетең эмне, алдыгы кебетең? Ичкен жокмун. А ким ичти анан? Билбейм, ичирип кетишти. Эй, балдарыңды бир тарбияласаң, балдарыңды. Кебетең эмне, мына кебетең? Балдарың көчөдө жылак жүрөт. Сиз мен балдарымды жөн коюң. Сиз мен балдарымды жөн коюп, сиз биринчи өзүңүздүн балаңызды тарбиялап алың, жата. Ана. Туура эле айтат бирок. Өзүңкүн тарбияла да, мунуку эмне кыласың? Мен ата, Айшта, айтып коеюн силерге. Биз 85тердин атынан Туура Кыргызстан партиясын колдой турган болдук. Кимдердин атынан? 85тердин атынан. Таңына ызырайын. Ушундан көрө 84-жылы бир жака кетип калсаң болмок экен. Таңына ызырайын. Акмак. Каяка кетсе дагы биз колдойбуз. Биз алардын чайын ичип келип алдык. Ичтик, а? Мына дагы ичти. Ата, мен ал партияга айтып койдум, биздин үй бүлө силерди колдойт деп койдум. Так что үй бүлөбүзгө агитация кылбаң, ата. Ана. Үкем, эжем, карындашым, апам бердим сизге, мейли. Үчөө биздин партияны колдойт. Апаңы сага чейин алып алган бул. Апам бердим деп, беречен болгонун кара мында. Жолосун бердим. Биз кеттик, Айшта. А боп. Каяка кетип атасыңар эми ушу кетиште? Биз Туура Кыргызстан партиясына кетебиз. Туура жүрөбүз биз жаштар, э? Э, мунан кургап калыптыр го мунан. Туттур. Сен өзүң ишенип кетип мени кулатайын деп атасыңбы? Наркы ичкер эмес бу ал ичсе күйүп калат наркы. Берки ичкен наркы бечара закуска кармап турганда жанында ошо мас болуп калган дейт мына бу. А болуптур, туура жол менен кете бер. Туура жол биякта, балам, эй. Бияк менен барсаңар туура ошол Үпөлдүкүнө барасыңар, камоко. Туура жол. Туура туруш жак. Ооба. Кеттик. Сен атаңа барып агитация кылып келели. Ошондой кылгыла. Кеттик. Ата. Айлап салсакпы? Мен айтпадымбы? Була акчасын алып алдап салсакпы? Буларың туура Кыргызстан эмес эле, артка Кыргызстандын балдары окшойт буларың. Я таңын болбой. Эми эмне кылдык эми? Эмне кылат элек, досум? Сенин үйүңөн 3 голос кемиде. Эртең коалицияга кирбей калсаң, таарынбагын, мага айтып коеюн. Өзүңдөн чыккан өрт жаман деп ушуну айтат. Ооба. Таңын болбой. Кое турсун, муну кылып атат бирөө. Дагы турдум айтпаш керек ушул. Алло. Алло. Салам алейкум. Алейкум ассалам. ЖЖК партиясыбы? Я. ЖЖК партиясынын тең төрагалары бар бекен? Аяктан сурап атышат уже. Сүйлөшө берейинби? Коркпой. Алло. ЖЖК партиясынын тең төрагасы Тынар Курбаналиев угуп атат. Жакшы экен. Сүйлө, үкам. Биз силер менен биргели дедик эле. Я. Сиздер менен биз биригели дедик эле. Биригели дедик эле, эмне дейин? Сен сүйлөшчү. Жоонураак сүйлө. Алло. Да. Жып жылаңач Кыргызстан партиясынын тең төрагасы Рахман Разык угуп атат. Билебиз. Биз сиздер менен бир биригип, бир жакшы иштерди баштасакпы дедик эле. Мо бириксек болот, бирок биздин партияга кеткен чыгымдар бар. Ошолор жөнүндө кандай кылып сүйлөшөбүз? Чыгымдарды төлөйбүз да. Төлөйбүз деди, эмне дейт? Төлөйсүңөрбү? Кандай чыгым болсо төлөйбүз. Айт, чыгымдарды айт. Чыгымыңызды айтпайт. Айта бериңиздер чыгымдарды. Бир торпок. Мээң менен беш алты болсоң өлөсүң, оозуңа бир торпок. Канча дейсиз? Алло. Эки торпок. Эки торпок. Экиге эки, жанындагы менен үч торпок болот экен. Болду. Эмне дейт? Сен торпок деп атабы? Жанындагы менен үч торпок. Ал мени менен сүйлөшүп атам кыял кылып атат ал. Сен айтып атса керек, неме, бир уй бир торпок деп кой. Анда бир уй бир торпок. Болуптур да. Алып кетчи мына жака. Эмне? Эми көбүрөөк эле айтсаң өлөсүң эми. Беш алты жылкы, бир 50-60 кой кетти дебейсиңби, мээң иштейби? Өзү бир торпок кетпесе, мен жалган айтышым керекпи? Жалган айтпасаң, жалган айтышты билбесең, анда эмнеге депутат болгон атасың? Эмне, сөз жалган айтыш керекпи? Жалган айтышты билбесең, жизнь депутат болбойсуң. Кандай жалган айткан? Жалган айтканды билбесең, бок барбы сага шайлоодо? Кантип элди алдайсың? Кайсы бетиң менен айтасың жалганды? Эмне деп айтасың? Мен өмүрү жалган айткан эмесмин. Жалган айтышты билбейсиңби? Үйрөн. Жана жолугушуп өткөрөт го эмелер келип, кандидаттар келип, талапкерлер келип. Ошону баары угуп тур. Ошолор айтып аткандын бардыгы жалган ошол. Ошону жаттап ал дагы айта бер бир жерге барып алып. Мен антип депутат болбойм. Ана мен адамы бияка келип ал, адамдын ичинде тоскоол болуп атасың. Жалган айтышты билбегенден келип алып. Эй, Басчы бияка сөз. Эй, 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 эй. Эй, бала. Эй. Олчу. Сөз жыланды болгон атаң. Ким жасады ал дагы, эй? Эй, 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 эй. Жеп коет го отаңын отурайт. Карасы, Эй, эй. Карасаң, эй. Айтпайсың. Эй, Ким эмне болду? Ким жасады деп атам мен, эй. Токтотчу. Эй, ушуну төрөсөңчү, эй. Мен сага фамилиямы да бербейм, айтып коеюн. Эй, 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 токтотчу. Сурачы, эмне болду анау? Эй, эмне болду өзү? Айтчы муну. Эй, карабайсызбы, эй, карасаңыз, эй, жасап коюптур тигини бирөө. Муну эми элдин баары эле кийип жүрөт мындай көйнөктү. Эй, көйнөктү айткан жокмун, эй. Сүйлөбөйсүңбү? Айтчы бир жарым. Ой, Россияда жүргөм. Келсем мынтип карабайсыңарбы ичин? Канча болду Россияда жүргөнүңө? 5 жыл болуп калды, шайлоого келгем да. Келсем даяр бул. Ким жасады десем билбейт, эй. Кайтырчы, кел. Сен Россияда болгон мен биякта болуп атпаймынбы? Анака. Эй, сүйлөбө деп атам. Эй, кандай акмаксың? Таң азырайын. Келиндики туура да. Сени күтүп отурабы бул? Бу да элге окшоп пособие алгысы келет. Пособияны мындай кылып албайт да. Мээң менен ары. Жок, бир мындай сөзгө келсеңер, аксакалдар сурап атканда. Жо, келип атабыз эми. Отурчу, сурайбыз да биз, сурайлык да. Сурачы. Сураңыз. Ким жасайт? Отурчу, өзүң жаап турчу сен. Сурачы келинден, сурачы, эмне болду? Бала болду азыркы жаштар үйлөнгөндөн ажырашканы көп. Так. Мына Немени карап атасың? Мен тааныбайм муну, жиндисиңби? Сакалым күйүп кетпейби? Отурчу, сураш кыйын экен анан. Анан эмне сомнение кылып атасың мени карап мындай? Өзүң да ойлоп ата бирөөнү. Кызым, сен мындай айтчы, ким Эми түшүндүм, нарагын чукулабай эле койчу, неудобный кылып аны. Айтчы кызым, сен дагы экөөбүз урушуп кетебиз азыр. Атасы ким бул? Ошентип айт. Эмне болду деп. Токтотчу үйүңү. Кое турчу. Айт да. Жакшыра чабам азыр таң. Өңгүрөбөй айтчы айнанайын, айтчы, муну экөөбүз бири-бирибизден подозрение кылып өлүп атабыз мына жакта. Эртерээк чечишип алалы муну экөөбүз. Айтчы, адамды кыжаалат кылбай. Үчүнчү күч. Ким? Как раз үчүнчү бригадта жашайсың сен. Үчүнчү күч. А, үчүнчү күч деди. Эй, саясий турбайбы, эй. Аме. Эй, жана бул саясий экен, айланайын. Саясий экен. Үчүнчү күчтөр жасаптыр. Эгерде үчүнчү күч точно болсо, мен өлтүрөм аны. Эй, сен асмандан түштүңбү? Үчүнчү күч деген о президенттерди жасап кетип атат алар. Сенин катының көчөдө өзү жалгыз жүрөт го. Охрана менен жүргөндөр жасап кетти ал үчүнчү күч. Келип алып биякта. Мен үйдө жалгыз болуп атпаймынбы аларга караганда? Фамилиямды бербейм деди. Фамилияң ким? Фамилияны ким экенин. Фамилияң менен кара жерге. Бас. Фамилияны бербейм. Буларсыз деле чечип алабыз биз. Не? Не? Эмне эле тигинин көзүнчө мени тиктейсиң кайра-кайра? Анан каякты тиктейин анан кийин? Карасаң жөн тикте да. Өлмүш болуп мынтип тиктейт экенсиң сен. Баса муну өлтүрүп коет бирөөнүн кызын. Эртең аксакалдар кой деп коюп отур деп сени көз балай калабыз. Эй, сен.